Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, палбандар! Биз бүгүн Ноокаттын Калинин айылынан салам айтабыз. Кара Таш айылдык аймагынан Улук мырзадан бир келишкен жакшы өспүрүм сатууга чыкмакчы. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Улук, ассалому алейкум! Алейкум ассалам, келиңиз, Расул ака. Саламат, ден соолук жакшы, иштер жакшы, Улук? Шүгүр, шүгүр, рахмат. Өспүрүмдүн сүрөтү келиптир, жаныбар, а? Деловой аке. Сындуусу, күчтүүсү. Өтө сонун. Моюну өтө узун экен, а, сынды бериптир. Баягы айткандай, пай, пай, пай дечүүсүнөн чыгат окшойт бул чыгарылышта. Эми бул жетелеген көк тай тууралуу маалыматты берсек, Улук, жашы канчада болду бунун? Бунун жашы жазга бышты болот, ака, кудай кааласа. Бышты чыкма жазга. Узундугу узун, субагай, жакшы нерсе экен. Басканда дагы ээктерин ачып, мынтип чакчаңдап турат да жагы. Кудай кааласа. Ат болот деген, буюрса. Кудай кааласа, ат болот. Породасы кандай, Улук? Породасына келсек, чистый орловский да, бул. Орлов. Орлов. Улук, ошондо орловский рысак экен да бул, а? Орловский рысак, ака. Мынакей. Тиштерин ачып Мына. көрсөтүп Орто коелу. Эми бузду, ака, көрдүңүзбү? Али бала да бул жаныбар. Экиден өтүп атат, дагы өсөт деген. Өсөт. Азыктары таза дедің, туяктарын. Жемишине жооп бересиң, ден соолугуна. Ден соолугу. Бою канча чыгып калат, Улук? 60тан өйдө. 60тан өйдө. 62, 63. Мына башка убакты көрүңүздөр. Муну үйрөтчү убакка келип калыптыр, а? Ооба. Субагай, жакшы нерсе экен да, жаныбар. Кличканы эмне деп койдуң? Кличканы, ака, Намыскак деп коюп коюп. Намыскөк. Ха, жаным. Намыскөк сүдүрөп кетпейби, Улук, сени? Мына атайын, ака. Намыскөккө узун жиптер жатыр. Мына көрүңүздөр, туугандар. Өзүңүздөр байкагандай эле, аябай жакшы өспүрүм экен. Улук, эми токтотчу Намыскөктү. Кыска маалымат жеткирели көрүүчүлөргө. Тайдын тазалыгы. Кудай кааласа, ат болот деген, буюрса. Ат болот, кудай кааласа. Жеп ичишине, ден соолугуна жооп бересиң, Улук. Эми Намыскөктүн баасын айтчы, баасы канча коюлат? Баасын, ака. Чөнтөк баппы? Чөнтөк баалы. 300 000. 300 000 сом. 3,5 миң доллар. Жакыны. Долларга 3,5 миң, сомго 300 000 сом. Ооба. Номерлериңи айтып өтсөң. +996. +996 менен. 777. 777. 80. 80. 80 79. 80 79 номери менен байланышасыздар, туугандар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Лайк басууну унутпаңыздар, туугандар. Саламатта калыңыздар.